Мейлигиле, уже саат 8ден деле өтүп кетти, мен бүгүн бара берейин уже. Жок, Аида, бүгүн бүтүрүшүбүз керек, эртең отправка. Түн болуп кетпедиби уже эшик? Зарплатага келгенде артыман чуркайсыңар, иштегене келгенде качасыңар баарыңар. Анда хотя бы могу эшектегин бүтүрүп кете берейинчи. Могу эки эшекти бүтүрүп кет. Макул. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллаху ла илаха илля хуа аль-хайюл кайюм. Ла та'хузуху синатун ва ла навм. Лаху ма фис самавати ва ма фил ард. Ман за аллази яшфау индаҳу илля биизних. Я'ламу ма байна айдихим ва ма халфахум ва ла юхитуна бишайин мин илмихи илля бима шаа. Васиа курсийюху самавати вал ард ва ла яъудуху хифзухума ва хуал алийюл азим. Аида, мону карачы. Көк жарда, биздин көк жарда болуп тур могул жерде. Эки кызды өлтүрүп коюптур могул бала. Сен да этият болуп жүргүн, тиги жумуштан кеч келесиң. Сен дагы. Кылмыш иши козголуп, шектүү жаран кармалды. Ал учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Тергөө иштери уланууда. Аманбаев Али, 1989 год, 8 марта родился. Аманбаев, мыйзам бузбай жашабайсыңбы? Мен ошондой. Канчанчы рет келип атасың ушу бияка? Экинчи ирет. Сенин ишиң чатак, кыскасы. Убийство, кыз зордуу фактысы менен сенин ишиңди тергөөгө өткөрүп бердик сотко. Мындан кийин мыйзам ченинде сени менен сүйлөшөбүз, түшүндүңбү? Жолдош майор, бул жакта дагы бир кыздын көргөзмөсү бар экен. Все, кирсин. Мени тааныдыңыз да, э? Ооба, тааныдым. Эмне келдиң? Менде бир суроом бар, анын жообун бир гана сиз айта аласыз. Берчи сурооңду. Кечээ мага ушунчалык жакындап келдиңиз, бирок тийбедиңиз, эмне себептен? Сага алыстан баратканда сен жалгыз тургансың. Сага жакындап тийишейин деп баратканда жанымда эки адам пайда болуп калды, ак кийимчендер.